Саламатсыздар бы, урматтуу кыргыз элим, кирип келген жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жыл демекчи кече ажобуз Сооронбай Жээнбеков баарыбызды жаңы жылыбыз менен куттуктаган видеосун баарыңар эле көргөн чыгарсыңар. Мына ошол видео боюнча Facebook баракчасында кызуу талкуу болуп жаткан учур. Белгилүү ырчы Бекборбиев терка жетекчисине кайрылып, өзүнүн мындайча оюн калтырды. Кечеги президенттин куттуктоосу маңыздуу болду. Кыска нуска, бирок терка тартабы же пресс-службабы билбейт экенмин. Айтор оператордон койгон ракурсу өтө төмөн же атайлап кыянатты кылыштыбы, айтор бул катачылык чоң жоопкерчилик менен аяктайт го дейм. Айжону камераны каратпай сүйлөтүү, анын көзүн кыйшык каратып көрсөтүү бул шылдыңдоого жатат го. Кандай болсо да коңшуларга, дүйнөлүк коомчулукка уят эле. Айжонун куттуктоосун чыкытып тарта албаган терка президенттин пресс-службасы. Орусча айтканда «Груш сені вам» деген билдирүүсүн калтырды. Буга жооп кылып аталган каналдын жетекчиси Илим Карпеков мындайча жооп жазды. Бек байке, ушу сиз ырчы болуп калганыңыз үчүн рахмат. Сынчы же обончу болгонуңузда өлкөнү кууратмак экенсиз. Сиз туура айтасыз байке, албетте сындан эч ким сынбайт. Сын деген адамды чыйралтат, алдыга сүйрөйт. Сиздин сыныңыз Бекборбиев ушунча ырдап, кыргыздардын легендасы болуп жүрүп дүйнөлүк масштабка чыга албагандан кийин «Груш сені ем» дүйнө коомчулугуна уят болдук дегендей болуптур. Мен кабыл алдым байке, кийинкиге сабак болор деген жоон жазды. Буга кайрадан Бекборбиев, Илим Карпеков, кыргыздын сахнасы мага жетет, дүйнөлүк аренаны я даже не мечтал. Дегеле бул жерде мен КТРКнын оркойгон катачылыгы жөнүндө сөз кылып жатам. Буга ар бир кылган адам өз алдынча жооп бериш керек деген билдирүүсүн калтырса, ага кайрадан эле жооп кылып Илим Карпеков ошол эле учурда катачылык кетпеген дагы айтып түрдү сындарды жазып жатты. Илим Карпеков кайрадан эле Бекборбиев, уф, жооп берчү киши бар экен деп беймарал ырдап жүрө бериңиз байке. Бул деми мен менен теңметең айтышпай, тоодой аброюңузду түшүрүп эмне кыласыз деген жоон кайтарса, кайрадан ырдаймынбы, жокпу, аны сенден сурабайм. Бул жерде менин аброюм эмес, өлкө башчысынын аброюна шек келип турат. Унчукпай коюш болбойт. Айтабыз, дейбиз, сага жакпайбы, бул биздин айтыш милдетибиз деген жооп кайтарды. Ошол эле учурда интернет колдонуучулардагы өздөрүнүн пикирлерин айтып, байрымдары КТРКны, айрымдары Бекборбиевдин сынына түрдүү пикирлерди жазып жатышты. Айрымдарын окуй кетсек, Мария Мерлан деген колдонуучу көзүн эмес эле сөзүнө маани бердим, мен кыргыз тилине басымды жогору койгонуна сүйүндүм. 8 жылдан бери кыргыз тилибиз жетимсиреп жүрдү эле деген билдирүүсүн калтырды. Айрым дагы айрым бир колдонуучулар болсо, ошол эле КТРК жетекчилиги, Илим Карпеков байке, бул нерсени чындыгында эле карап коюңуз, бүтүн коомчулук көрүп атат деген дагы билдирүүсүн калтырды. Айрымдары ошол эле учурда Бекборбиевке сиз чынында сынды коюп эле өз чыгармачылыгыңыз менен иштей берсеңиз болот деген дагы билдирүүлөрдү калтырып жатышат. Сөзүбүздүн аягында баса белгилеп кетчү эки жагдай: Бекборбиевдин айтканы туура, бирок алт видеону КТРК тартпай президенттин атайын өзүнө караштуу операторы тартканы. Ал эми экинчиси, мына ошол видеону текшербей эле эфирге кетирген ТВ жетекчилеринин чоң күнөөсү. Анан дагы биз бир байкаган нерсе, эмнеге Ажонун куттуктоосунан кийин гимн ойнолгон жок? Жылда куттуктоодон кийин сөзсүз гимн ойнолуп, анан калгандары башталып турчу. Урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, сизде кандай ой пикирлер бар? Анда эмесе лайк басып, пикир жазып, каналга катталганды унутпайлы. Дагы бир жолу кирип келген жаңы жылыңыздар менен.